Билбесең, куда, билип ал, көчө Манас чыккан каяктан? Бу дагы биздин Таластан. Семетей, Сейтек каяктан? А дагы биздин Таластан. Сулуунун эле сулуусу Ай Чүрөк чыккан каяктан? Бу дагы биздин Таластан. Ырдаса шаңшып олтурган Кечең Эстебес чыккан каяктан? Бу дагы биздин Таластан. Аалыкең чыккан каяктан? Бу дагы биздин Таластан. Чолпонбай чыккан каяктан? А дагы биздин Таластан. Чыңгыз чыккан каяктан? Бу дагы биздин Таластан. Агана, кимиң чыктың саяктан? Деп эле ырдап бүтүп отуруп калды дейт. Баягы кудага барганда ырылдаганды да билбейт экен дейт. Эки жагын карап, антип мынтип дегиче, баягы арак ичип барып кел деген Саяк тигинин колунан берчи комузуңду деп, колунан комузун алды дейт. Комузун колуна алып, эки жагын карап, алдында турган 100 грамм аракты тартып ийип, баягы Аалыкеңе жооп берип турган жери дейт. Аалыке, тарыхтын баарын карасаң, баардыгы туура каралган. Бир гана Адам атадан көрө Саяк өзү жаралган. Билбесең, куда, билип ал, көчө сүйлөгөн сөзү куруч эле, тим эле калемпир менен буруч эле. Куйручук чыккан каяктан? Бу дагы биздин Саяктан. Мидикең чыккан каяктан? А дагы биздин Саяктан. Сулуунун эле сулуусу Таттуу каяктан? Бу дагы биздин Саяктан. Ырдаса шаңшып олтурган кече Мыскал чыккан каяктан? Бу дагы биздин Саяктан. Калык чыккан каяктан? А дагы биздин Саяктан деп мактанып атып, саяктар түгөнүп калды да. Кимди айтаарын билбейт дейт, классташтарын айтып атат дейт. Тиги классташтарын таанымак беле, классташтарын айтып бүтүп, айласы кетип, минтип ырдайт дейт. Дагы неме, жердештери. Картаны туура караган Черчил чыккан каяктан? Ал тигиң англиялык Саяктан. Топ тепкенде кийилген Пелле чыккан каяктан? Бул биздин бразилиялык эле Саяктан деп, жер жүзүнүн баарын саяк кылып келип айтат дейт аягында. Шапкесин колго кармаган көчө Байманаптың айдаган Ленин чыккан каяктан? Бул биздин чоң дөбөлүк Саяктан. Тийишем деп саякка, көчө Гитлер кетти каяка? Билбесең, куда, билип ал, грузин дейсиң, Сталиндин ал жем болот Саяк.